Комбинаттың шақтасын су қаптап, көп жылдар бойы кен қазу жұмышы тоқтап тұрған Ушыл жылдың ел айында атамекендік Дуваташ компаниясы тазалу жана оңдоп түзөө үштерін жүргізіп комбинатты қайра ішке кіргізді. фабрика ішке келіп, 800 тонна руданы переработка кылды июлдан баштап бүгінгі күнгі чейін шақтыдан 7000 тонна уже руда қазылып қалды. Мысалы, былтыры бір жылдың ішінде мін тонна переработка кылганбыз шахтадан уруда чыгарганбыз үч айдың ішінде уже жети миң тонна руда шығардық. Құдай буюрса емкі жылы бір жылда жүз мін тоннага чейин урурда деп мен ішендіріп кетем потому что компаниясы азыр жақшы иштеп атат шахтыны заводты фабриканы етті. комбинат ішке киргенден бері жұмышылардың ден соолугуна кам көрүү балансында турган профилактория да оңдоп түзөөдөн өтүп ишмердүүлүгүн баштады бул жерде жумушчулар эле эмес шаар тургундары да дарыланып эс алып кетүүдө булжер жакшы эле иштеп турган эле кийин бир токтоп калып анан башка жактарда иштеп башка жактарга мүмкүнчүлүк болбой көп эл эч жака бара албай жүрүп калды азыр эми ушул моментте биздин айдеркенибизде ушул ишкана профилактория иштеп мана ушул жакын жерде дарыланып мана ушул жерден шыпа таап комбинат толық ишке кирсе айдеркен шаарынын эле эмес өлкөнүн социалдык экономикасына да бир топ салым кошот бүгүнкү күндө комбинатта төрт жүзгө жакын жумуш орундары түзүлгөн жумушчулардын айтымында ишкана токтоп калгандан кейін миграцияға кеткен жарандар қайра келип ишке орношууда хайдеркан шаарында деле баары ушул комбинатты карап жүргөн буга чейин кайдаркан комбинатта үч миңге чейин киши иштеген эле азыр эми компания келгеннен бері қайра жандандырабыз деген миңген миңдеген орундарды ачабыз деген жумуш ниеттері бар екен ошого бізділе егілік қалап, өз өзүбүздүн ушу Қақ жараны қатар бізділе бар салымыбызды қошқары аракет кылабыз каралбай қалған завод ишке керіп, бір кездегі өндіріс шаары болған айдаркен қайрадан өнүгүү жолында. өлкө башчысы белгілегендей мамлекеттеги туруктуулук жана бийликтин кепілдігі ири инвесторлардың келишин камсыздайт инвестиция аркылуу аймақтың жана өлкөнүн социалдық экономикалық абалын көтеруге болот Қырғызстанда өте, өте қөп, көп ишканалар көп ушул ишканаларда ә, реанимациядан шығару үшін бізге ә, инвесторлор керек ә, президентибиз айтқанда осы келген инвесторлерду өзінің коргоосуна алып мамлекеттин коргоосуна ала турган болсо келечекте мамлекетибиз өнүгүп өсүүгө чоң жол ачылат президентибиз хайдаркен смап камбинатыга келгенде ушундай деп айтқан бирок бізде ушунчалык жакшы шарттарды түзүп берді. ошол шарттарды түзүп бергенинин негізінде азырғы күндө көп жұмышыларды жұмышқа қалу алып азыр иштеп аткан учуру кен қазу иштери үч үш нөмөтті жүргізіліп, 7000 тоннаға жақын жакын кен өндірілген. ал эми дуваташ компаниясы комбинатты ишке кіргізуді 36 миллион сомдон ашуун инвестиция жұмшаған максатбек Ақылбеков ала 24 баткен облысы.